Assalamu alaikum rahmatullahi va barakatuhu. Sizler menen Birik Kırgız kanalı men Şeripbayev Abdulhamid koş gelingizler. Tuğanlar, akırkı 30 жылда Kırgızstanda bir эле жолу шайлоо болгон. Ал ошол 92-жылы Аскар Акаевди Москвадан келип чакыртып, биринчи жолу таза шайлоо ошондо болгон. Ошондон бери боло элек. Акаев кийинки шайлоолорунда да, Атамбаев да бүт административ ресурстар колдонуп, шайлоолор бурмаланып келген. Мына өзүңүздөр күбөсүздөр. Кечеги Жээнбековду шайлоо учурунда да бүт мектеп мугалимдери, врачтар, директорлор, административ ресурстар колдонуп, Жээнбеков өзү азыр ошо турган жеринде мыйзамсыз отурат. Шайлоо таза болгон эмес, бурмаланган. Ал эми кече күнү Садыр Жапаровду премьер-министрликке көрсөтүү учурундагы Аида Касымалиеванын туура эмес жоруктары аябай өкүндүрөт. Ал ошол чогулушка катышпастан чыгып кетип калып, ал сөзсүз ошол жерге барып катышып, каршы болсо каршылыгын билдирип добуш бериш керек эле. Кетип калып, мени коркутту деп, кворум жок дегени аябай бул мамлекетке чыккынчылык кылган менен барабар деп мен эсептейм. Ал өзү СДПК партиясынан 5 жыл мурун келип, СДПК партиясы акчаларды таратып, административ ресурстарды колдонуп, ошол Канат Исаева, Ишигыза азыркы 120 депутат мыйзамсыз бузукулук жолдору менен депутат болуп келген. Эми ошол буга да биздин өзүбүздүн анча-мынча күнөөлөрүбүздү моюнга алышыбыз керек. Жамандын кесепети жакшынын шарапаты дейт. Бул 5 жыл мурунку шайлоодо акчасын добушун саткандардын кесепети мына бүгүн тийип отурат. Биз көзүбүздү ачышыбыз керек. Жээнбеков, сиз өзүңүз мыйзамсыз шайлоо жолу менен келген, сиз президенттикке такыр ылайыксызсыз. Сиз жанагы өзүңүз президент деле боло турган оюңуз жок эле. Сиздин ушундай бир жоош адам экениңизден пайдаланып, колуңуздан эч нерсе келбегендигин пайдаланып. Бул негизи Атамбаевдин кылмышы. Атамбаевдин бизге берген жаман белеги ушул болуп турат. Жээнбеков, мына оору күчөп турат. Бүгүн 343 адамдан оору чыгыптыр. Кыш келип атат. Элдердин малы баш дегени бар. Айыл жерлеринен баардыгы таштап келет. Если сиз кетип калбасаңыз, сизге кетип калыңыз. Сизге кайра жакшы совет болот. Арыракка качып барып алып, силер кетпедиңер эле, мына мен кетип калдым дегениңизге да жакшы болот. Сиз кетпесеңиз, азыр ушул минутала секундтарда мен да кайрылуум ошол болуп атат. Бардык соцсеттерде өткөндө 5000 келсе, азыр андан да көп, андан 2-3 эсе киши келчүдөй болуп турат. Себеби бири-бирине тынбай түшүндүрүп, качанга чейин күтөбүз, каттуу чыкпасак болбой калды деген чакырыктар көбөйүп кетти. Сиз эзиңизге келиңиз, мамлекетибизди бүтүндүгүнө доо келтирбеңиз. Ал эми жанагы азыркы учурда Садыр Жапаровка каршы чыккан кишилерге айтат элем. Кээ бир кишилер балким Мадмаров ылайыктуудур, балким жана Бактыбек Калмаматов ылайыктуудур. Кеп бул жерде биз 5 жылга шайлап алган жокпуз. 2 айга эле азыр убакытта ушу кырдаалдан чыгып кетиш үчүн гана. А жок, бу жок, тагдырдын буйругу болду, Алланын өзүнүн эмеси болду. Бул чыныгы элдин да, Садыр Жапаровдун да мээнети болду. Ушу кишиге мен 2 ай чыдап турайлы. Ансыз деле 30 жыл бир мейиз айлангандарды 30 жыл карап отурдукку, эч нерсе кылып берген жок. Мынакей жума намазды 2 саатка узартып коем деген Жанар Акаевдин да жүзүн билдик. Ошондо 2 саат узарт эмес, 50 саат иштесең да бир сутка жыйынтык болбоду го. Эл душмандарын да билдик. Элибизге да жакшы болду. Кимдин дос, кимдин душман экенин аныктап алдык. Эсиңизге келиңиз, Жээнбеков, кетип калыңыз. Эли жерибизде тынчтык болсун. Кырдаалдан чыгып кетейли. Ынтымак